Москва шаарындагы мекендештер үчүн жаңылык. Урматтуу Москва шаарында эмгектенген мекендештер, эгерде сиз Москва шаарында иштеп жүрүп жана ошондой эле документиңиздин мөөнөтү бүтүп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, анда заманбап автоунаа менен көп жылдан бери Москвадан Казакстан чек арасына каттап, жүргүнчүлөргө ыңгайлуу жана арзан кызмат көрсөткөн жана ошондой эле документтерине жардам берген Эрик мырзага кайрылыңыз. 24 саат бою WhatsApp жана телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот: +7 929 548 48 04, +7 969 280 86 27. Чалчы, братан, эмне? Э, чалып атам доске жантан бери, албайт. Кетип атабы вдруг? Ооба, кетип атат. Алло, э, братан, чыкпайсың, жанатан бери турабыз. Кандай күтө албай калдың эле? Э, брат болбочу мага, уктуңбу? Э, чык дегенде чык. Сен мага эмне братан болсуң? Братан болсоң, өзүңө братансың, уктуңбу? Сенде братаның жок бербечи. Давай, чык, сүйлөшөбүз, давай, эшиктин алдында турам, давай. А мен ушума кантип жетти дугуң? Трубканы албай койду, брат. Просто ушинтип айткың келет да кээ бирде братандаргачы. Алло, алло, братан, чыкпайсызбы, биз келдик, давайте. Просто сөгүнгүң.